Коомдук саламаттык сактоо менен биргеликте кыргыз биздин ушул мамлекеттик медициналык академия менен чогуу 29-конгресс деп өткөзүп жатабыз. Бул конгрессте ушу эхинококкоз оорусунун абалын бир эле Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнөдөгү оорундугун көрүп турабыз. Ошондуктан бүгүн бир ушундай бир уникальный возможность деп койсок болот, анткени бул жерде бир гана биздин медицинанын кызматкерлери эмес, бул жерде ветеринардык служба, башка баардык кызматкер, ушул эхинококкозго тиешеси бар баардык службалар чогулуп, ушул жерде ушул көйгөйдү кантип жеңиш керек, ушул көйгөйдүн алдынан кандай алыш керек, ошонун баардыгын бүгүн бирге тастыктап, анан ойлойбуз, жакында биздин астыбызда көп ойлорубуз бар, көп максаттарыбыз бар. Ушул бир чоң бир план түзүп, анан ушул оорунун алдын алуу боюнча бир мындай жакшы кадамдарга барсак деген ойдо турабыз. Ошондуктан бүгүнкү биздин конгресс ушуга аябай чоң жардам болот го деген ойдобуз.